Кандай аялды эри жакшы көрөт деген маселеде ар дайым бакыт тартуулаган, кайгы эмес. Позитив, ар дайым жылмаюу, күлдүрүүнү алып келген, үй бүлөсүнө шан шөкөттү алып келген, ар деп проблемасын эшиктен кирип кире элек эле мынабу жок, анабу жок, мындай жок, качан адамдар окшоп жашайбыз деп баштайт дагы, деп кетет да. Жок, шүгүр кылган, шүгүр кылган, күйөөсүнө ар дайым бакыт тартуулашка аракет кылган, ал кайсы жолдор менен болбосун, бакыт тартуулашка аракет кылган аялды эри жакшы көрөт. Жүрүш турушун ар дайым караган, өзүнө баа берген, өзүн сыйлаган өзгөлөрдү сыйлайт, өзүн урматтаган башкаларды урматтайт. Ар дайым өзүнүн үстүндө иштеген, өнүгүүнүн үстүндө болгон. Болду, мен кээ бирөөлөр ушундай турмушка чыкканга чейин баягы красавица болуп, жүздөрүнөн бери бүт карап, сулуулугун дагы карап, диетасын кармап. Эмнеге? Жаштык кез, сулуулук, диета, фигурам жоголуп калбасын, жакшыраак жигитке жолугуп калайын деп өзүн карап жүрөт. Турмушка чыккандан кийин болду, баягы ачылбаган аппетиттер ачылат, жешти баштайт, эптеп күйөөгө тийип алдым дейт дагы, каалаганын жейт, семирип кетет. Көрсөңүз, 3 айда жок да баягы фигура, 3 айда баягы сулуулук жок, өзүн карабай койгон. Эми болушум болду, эми ушул эски халатты кийет, малды артына чуркайт. Өзүнүн үстүндө иштеген, өзүн караган, ар дайым өзүн тараган, өзүн сүйгөн мындай аялды ар дайым эри урматтайт, сыйлайт. Себеби өзүн сыйлаган башкаларды сыйлайт.